Salamızlar, urmattuu telegörüçüler, kutmandu geçiñizler menen. Bugünkü jaşoo ertenki jomok. Al emi bayırkı jomok, bugünkü çındık. Aalamdan jaŋı kabar kelgen menen adamdar aŋdabaysıñ munu negen. Koyu bergin mıyzamın ötkön doordun, kalam desen kırgız degen atıñ menen. Çirkin düğüne eçen gelip eçen getken. Çıkarbağın ulu kırgız bunu esten. Ötken doğrulardoğu aytılgan jomok retinde, ulamış retinde aytılgandardın bardığı bugünkü günde ağlamda çındıkı aylanı oturadı. Ötken sabahtarımızda akırkısı şu kayıp düğününün kırgızdın kasiyetinin jönünde gep kılgan biz. Şu kasiyetlerde ulap sözümüzdü bekemdep ketsek bir degen oy menen bizde meymanda Bulbulbek Osmonkulov. Hoş geldiniz. Rahmat. Bugünkü sözlerde ayağında şol nurlar jönünde adamdın aruulanuusundagı kanday mekanizmdere var. Oşolor jönünde degеле кантип кабар алып, кантип кабар жеткирет улуу күчкө. Ошолор жөнүндө кеп кылдык эле сөзүбүздү уласак. Рахмат. Нурлар булар ар кандай өйдө ылдыйкы кубаттуулукта энергияларды алып жүргөн. Ошо энергиянын түрлөрү да өткөндө айтылгандай адамдын адамзатынын мүмкүнчүлүгү бул жана жети түстү 1.9 градуста көрө турган гана бизге Кудай тарабынан ушундай мүмкүнчүлүк берилген деп өткөндө айттык. А ошол эле медир касиеттери менен эгер түшүндүрө турган болсок, бул нурлар ар кандай медирлердин түрүнөн турат. Вот ошол медирлердин көлөмүнө жараша эгер де нурларды түзгөн медирлер майда медирлерден турса, алардын түзү башкача болот. Ал эми ирирээк медирлерден турган нурлардын немеси түзү мисалы үчүн кызылдан башталат экен да. Кызыл түс бул ошо жети түстүн ичинен ирирээк медирлерди алып жүргөн нурларды немелер энергиялар. 1.9'dun en öydün küçüğünde kızıl tüstü biz görüp başlayız da yani Raduga'nın Paryadagı oyunca. Kızıldan giyin daha anan nemesi maydarak medirlerden turgan energiyadan turgan tüs bu kürön. Anan giyin sarı deyip üşüntüp yani fizikadagı ırat boyunca bunlar şu nurlar bölünetiken de. Эми ошо касиеттердин дагы ошол сизге кандай көзүңүзгө кээде мисалы үчүн касиеттүү адамдар, ойлуу адамдар мындай байкасаңыз, мага ушундай нур түрүнө келди, мага кызыл нур көрүндү, бирөөлөр айтат мага көк нур болуп көрүндү, жашыл нур болуп. Дал ошол эле ошо адамдын өзүнүн аруулук деңгээлине жараша ошол кандай нур менен мисалы үчүн сизге контактка чыга алат. Ошол көрүнбөгөн ааламдан келген устаттар дейбизби, бизге улуу рухтар деп ошол эле атланттардын рухтары дагы немеге чыгыш үчүн биз менен байланышка чыгыш үчүн булар баары эле контактка чыга албайт экен. Анткени жердин ааламы, жер ааламы бул ири медерлердин бийлигинде турган сферада биздин жер сферасы. Бизге келип аткан жана касиеттерди бизге берип аткан өйдөнкү немелер, объектилер алар өтө майда медирлердин нурунан турган объектилер да, жан инсандар деп айтса болот, же болбосо башка ааламдын жашоочулары, өйдөнкү сферанын жашоочулары деп айтса болот. Ар кандай неме менен түшүндүрөсү болот алардын касиеттерин. Алар бизге байланышка чыгарда дейт. Майда медирлерин дейт. İri medirlerge aylantat deydi. Ot oşondo anlar bizdin sezüw sezimibizge je körüw sezimibizge baylanış ala turganday
авалга өздөрүнүн немесин которот дейт. Денезин бий, акыбалын иримедерле, бирок баары эле андай немеге касиетке алардагы неме дейт экен да, бизге контактка чыга ала тургандар бар, чыга албай тургандар бар. Ошонун баары ошо эле медер касиеттери менен түшүндүрүлөт да. Бул жерде алиге атланттардын 7 атлантты алардын башчысы Акылман ата деген болгон экен. Ошол Акылман ата 7-нү 7 спектрге бөлүп коюптур да. Ар бири өзүнүн гана милдетин аткара алат экен. Бири-бирине жардам да бере албайт экен. Биринекин алып да кете албайт экен. Ошо 7 нурду сиз айтып аткан ирилештирип берип туруу себеби ааламда медерлер өтө майда да. Ошону сиз айтмакчы. Ошол спектрларда туруп, сфераларда 7 нурду алып, адамга ирилештирип, көзүнө көрүнгүдөй кылып жеткире турган 7 атлант бар экен. Акылман ата ошолорду башкарып, ошолорго мындай жатында программа салыптыр. Туура. Жана 40 чорун арасынан деле 7 чорун немелери, касиеттери өзгөчө берилип атпайбы? Эмне үчүн баардык жерде карасаңызбы? 7 деген сан айтылып атат да. Мурдагы сабактарда айтылгандай эле биздин галактиканын ортосундагы өзөгүндөгү уюган энергиялардын немеси 7 сандан турат да. 7 түстөн турат экен. Ошол эле 7 түстүн немелери 7 түстү кармаган медерлердин дагы чоң кичинелери кыймыл жыштыктары бүт өзгөчө болгондуктан мүмкүн ошо аруулугуна жараша, мисалы үчүн ар бир чоронун аруулугуна же болбосо ар бир атланттын аруулугуна жараша вот ошонун кайсыл спектрге, ошо кайсыл түскө туура келет. Ошондой касиеттерди алып жүргөн үчүн алар ошо 7 болуп жаралып калган болуш керек да. Ар бири бир ошо түстүн касиеттерин алып жүрөт да. Ушундай болуш керек деп ойлоп атам. Анан мисалы үчүн Ажыбай ата деп айтпадыкпы? Ажыбай ата жанагындай кайыптын тилин билген. Кайыптын тили деген бул ой менен эме байланыш жасоо да. Экөөбүз отуруп алып сүйлөшпөй эле оюбуз менен баарлаша беребиз да, бири бирибизге маалымат беришип. Адам баласы төрөлгөндө дейт э наристе кезинде баардык тилди түшүнгөнгө мүмкүнчүлүгү бар дейт. Биз алар тили чыгылык деп коебуз го, бирок ал бала ага орус келип сүйлөйбү, немис келип сүйлөйбү ал түшүнүп турат экен. Ошондой касиет кайып тилин түшүнө турган касиет ар бир адам төрөлгөндө дейт. Өзү менен кошо төрөлүп дейт. Анткени анын аруулугу, наристенин тазалыгы, рухунун тазалыгы ошондой акыбалды алып жүрөт дейт. Анан бара бара биз уже үндөрдү угуп баштайбыз да. Үндөрдү угуп, анан кийин сөздөрдү угуп, атаң ата энеңдин сүйлөгөндөрүн угуп, анан кийин биз уже жанагы касиет акырындык менен уктай баштайт дейт да. Баардык тилди түшүнгөн касиет. Анан биз бир гана тилди, кыргыз болсо кыргыз тилди, ата энебиз кандай тилде сүйлөсө тегерегибиздегилер ошону өзүбүзгө кабыл алып, анан кийин башка тилдерди унутуп калат экенбиз да. Улам жыл өткөн сайын. Ой менен баарлашуу кыргыздардын ошол касиеттерине байланыштуу кайып дүйнө менен көпчүлүгү нурларды көрүп, анан ошолорду көкүрөк дүйнөсү менен сүйлөшүп, мындайча айтканда алардын үнүн укпай сезип, туюп, анан ошо кайып дүйнөнүн улуулары менен сүйлөшүп кыргыздын касиети. Туура, бул китепте дагы бир маалыматтар бар. Неме деп айтылат да? Убакыт өткөн сайын биз жана улуу кемердин улам кысылган зонасына кирип баратабыз да. Вот ошондо мүмкүнчүлүктөр, адамдын кайып мүмкүнчүлүктөрү эстественен табигый түрдө ачылып баштайт дейт. Болжол менен деп айтылат да, эми точно айтпайт. 600, 700, 800 жылдын аралыгында дейт. Адам балдары уже ой менен сүйлөшө баштайсыңар дейт. Ойдун күчү менен. Даже керек болсо оюңардын күчү менен бир жумуш аткарып койгонго, бири бириңерге воздействие кылып койгонго ушундайга жөндөмдүү боло баштайсыңар дейт. Анан дал ошол мезгилге барганда айла жоктон силер оюңарды оңдойсуңар дейт. Анткени мен жаман ой ойлоп атсам сиз уже билип коесуз да, бул мен жөнүндө
Жаман ой ойлай турбайбы деп анан калп деген нерсе, калп айтпу деген нерсе өзүнөн өзү калат дейт. Качан ой менен байланыш. Мен каалаймбы, каалабаймбы, оюмду уже оңдоп баштайм да. Биринчи эти туура эмес ойлоп койсом, мисалы сиз басып баратсаңыз мен туура эмес ойлоп койсом, сиз чалынып жыгылып калыңыз да. Ойдун күчү ушундай күчтүү акыбалга жетет дейт да. Ар бир адамдын оюнун күчү. Ал эмнеден болот? Ал дагы эле баягы медер касиеттери менен түшүндүрүлөт да. Бизде ойдун улам майда медерлери, мээдеги нейрондордун улам мүмкүнчүлүктөрү ачылып, кубаты, ойдун кубаты өскөн сайын жанагындай даже физический воздействие кылганга ойдун күчү жетип калат дейт. Ар бир адамдыкы. Бул 8 жыл, 500-8 жылдан кийин ошондой ой менен сүйлөшүп калуу дегенди айтып атасыз. Бирок бүгүнкү күндө ушундай ой менен сүйлөшкөн адамдар дээрлик бар. Көп эмес, бирок бар. Бул эгиз балдардын феномени сыяктуу. Океандын ар жагында турса, бир жагында туруп, бири-бирин сезүү, ооруп калса, ооруганын сезүү. Же ойду айтса, ушул бир тууганы бирдеме деп айтып атабы, эмне болуп атты экен деп кабарлашуу. Бул бүгүнкү күндө бар. Бул кыргыздарда илгертеден болуп келген. Кыргыздын аксакалы ушунча өмүр сүрүп, улуулукту унчукпас улуулукту ичине катып, касиетти топтолгондо кандайдыр бир бала чалпоо бала алдынан салам айтпай өтүп кетсе, оройлук менен өтүп кетсе, аксакал киши ичинен деп эле койгон. Анан ошол бала ар жакка баратып, чуркап баратып, мүдүрүлүп жыгылган күндөр болгон. Бул ошо ойдун күчү. Ойдун күчү. Жана медерди топтоп өзүнчө майдалап алган сыяктуу. Кыргыздын улуулуктары ушундай да. Ошо кайып дүйнө менен сүйлөшүп келген кыргыздардын. Бүгүнкү күнгө дагы бар. Анан бу кандайдыр бир чагылган согуп же экстремальный бир нерсе болуп кеткенде адамдардын бир өзгөчөлүктөрү пайда болуп, касиеттери пайда болуп, анан ошол чагылган согуп же электр жарыгына орунуп алгандардын ошолордун баары ойгонот. Күндүн плазменный составы жерге жакындап калыптыр дейт. 1974 жылдан бери азыр аябай күчөптүр. Ошолордун баардыгы адамдын мээсине таасир берет. Анан сөзсүз адамдын мээсиндеги блокираторлор ойгоно турган доору келди. 21-чи кылым негизи эле ошол адамдардын касиетин ойгоно турганы. Техниканын эмес, адамдын өзүнүн ичиндеги тээ катылган сырларынын баары ачылган. Мээсиндеги нейрондордун өзгөчө иштеп кетиши сырттагы күчтөрдүн дагы таасири менен. 800 жыл жакшы жыл. Бирок андан эртерээк болуп кетчүдөй аалам ошону талап кылып атат да. Баягы эволюция доору өзүн түгөнүп, азыр энергия дооруна өтүп атат. Оттуу доору деп ошон үчүн аталып атат да. Энергия доору деген баягы эволюция убакытка карабай турган нерсе экен. Алиги квантовый скачок деп айтып атпайбызбы? Бул жерден кантип тияк өтүп калганыңды билбеген. Ал убакытка байланышпаган нерсе. Ошондуктан ушул нерселер кандайдыр бир деңгээлде дагы эртерээк болуп кетеби деген. Мына ошолордун баардыгын кыргыз касиети илгертеден кармап, билип, туюп, кыргыздын касиеттүү адамдары ушу болорун болгондой айтып жүргөн да. Ою менен. Анан түштөн башка мына ал мазарларында баскан кандай адамдар кабыл алат? Кимдер кабыл алат? Ал жерде жанагы түстүү нурлар барбы? Ар нурлардын өзгөчө бере турган адамга жана кызыл түс, сары түс деп айтып атпайбызбы? Өзгөчөлүктөрү барбы? Мазарлар ошол өзгөчө бир энергияны уютулган жерлер да. Мындайча айтканда аномальный зоналар деп койсок болот. Ар бир мазардын өзүнүн аты бар деп айтпадык беле. Мына ошо тарыхын карап атсаңыз ар бир мазардын. Ошол жерде бирөө көп жашап кеткен же бир ушундай бир кандайдыр бир окуялар ошол жерде болгон, аябай адамзаттын эмесин чоң окуялар болгон жерлерде ошол жерлерге күчтүү энергиялар уюйт экен да. Ошол жана мазардын ээси бар деп коебузго.
ошол объекттер аркылуу кандайдыр бир заманда Кудай Тааланын кудурети менен анын ошол жерге күчтүү энергия уюлат экен. Бирок ошол уюлган энергиялардын немесин, мүнөзүн биз билишибиз керек да. Кандай энергия бар? Ошол энергия кандай, мисалы үчүн, кандай ооруга жардам берет? Же болбосо ошол жерге эмнени сурап барсаң, тилек кылып барсаң, ошол тилегиң орундалабы? А бирок мазарлагандын дагы мындай немеси бар да, абайлаш керек да. Билбей барып алып, же болбосо бир туура эмес напси азгырыгына азгырылып, башка бир жаман ойлор менен барсаң, ал жерде кайра пайда таппай эле зыян табып калышы мүмкүн дейт да. Мисалы үчүн бирөөлөр барат мазарга, мен акчамды көбөйтөйүн, бизнесим алдыга жылсын деп. Бирөө барат, мен оорумду эптеп Кудайдан сурайын деп. Кээ бирөөлөр барат, мен ошол мазар бассам мүмкүн мен кийин бейишке чыгамынбы деп көрүңүз. Ар ким ар кандай, а бирок ар кээ барганда жанагы касиеттер баарын байкап турат экен. Кандай ниет менен келдиң да? Анан ошого жараша сизге же положительный же отрицательный реакция берет да. Анан ошо мазардан сиз эмне алып кайтасыз? Жакшы нерсени алып кайтасызбы, жаман нерсени? Мага абайлаш керек. Бирок мазарга барганда көбүнчө аян менен барыш керек да. Таза аян түшүп андайлар болот. Кээ бирлер мисалы ооруп жүрөбү, же бир көз ачылбай жүрөт. Бар да андай адамдар. Анан ошолорго аян түшөт, ачык аян түшөт экен да уже. Сен баланча деген базар бар, баланча өшөргө барыптыр, анан мындай ритуалдарды жасасаң, анан ошондо өшөрдөн сен көзүң ачыла, же болбосо оорудан сакаясың деп, таза аяндар менен барыш керек экен. Анан баары эле чогулуп мазарлап жүрө берген ал деле туура эмес жумуш окшойт деп ойлойм да. Издөөнү жолундагы адамдар, ниетин койгон, максат койгон адамдар кыдырып, бул илгертеден касиеттерди кыргыздын мазарларында. Эң биринчиси мазарларда. Адам тазалануу жолундагы эң биринчи кадам адам өзүн тазалаш керек. Улуу жолду мазарга барганда, мазарга барганда, мазардан кийин дагы. Эң биринчиси адам өзүндөгү билип билбей жасаган күнөөлөрдү кечиртүү дейт. Кылымдардан кылымдарды кан кууган күнөөлөр, аталардын, чоң ата, тай ата, тайэнелердин күнөөсүн кечиртүү менен, өзүңдүн билип билбей жасаган күнөөсүн кечирүү менен тазалануунун эң биринчи бул кадамы. Канчалык таза болгондон кийин ошол ниетиң, тазаланган адамдын, таза болом деген адамдын ниети бузулбайт, ошондо ниетине жараша алги медерлер ошого татыктуу, өзүнө гана ылайыктуу, өзү гана аткара ала турган жолду көрсөтүп ишин мойнуна жүктөйт. Өткөндө айттык го, жана атланттар кемер лабораторияларын куруп алышып, анан ошол кемер лабораторияны опыттар жүргүзгөндө адамдарды киргизген деп, анан ошо адамдар менен кандай өзгөрүүлөр болуп кетип, анан жана сиз айткандай ниети бузук адамдарды ошол лабораторияга киргизгенде кайра чыкканда ооруп калып атпайбы, көрдүңүзбү? Ал жерде эч кандай детектор кылжы жок да, мисалы үчүн азыркыдай. Бирок дейт, вот ошол кемер талааларында түзүлгөн күчтүү басымдын арказы менен дейт майда медерлер ишке киргенде, кыймылга киргенде ошол акыл эстүү эме пайда болот экен да. Акыл эстүү зона пайда болот экен. Вот ошол акыл эстүү зона, биз ойлойбуз да, акыл эстүү десе биз адамдар эле акыл эстүүбүз же болбосо депчи. Андай эмес экен да, эч нерсе жок, боштукта деле ошол жерде акыл эс бар экен. Космос боштуктарында ошол акыл эстин деңгээли ошол жерде жанагы эле кайра эле медерлердин касиети менен түшүндүрүлгөндө кайсы медерлер кыймылда, кандай кыймылда ошого жараша болот экен да. Но медер менен кемер деген аябай неме экен да бул. Бүт баардык нерсенин сырлары дейт. Бут ушул эки нерседе камтылган. Бут ушулардын медер касиеттерин ачып биз канчалык ошого жетишсек ачканга, ошончолук сырлар бүт баары силерге ачылат дейт. Ошон үчүн атланттар жалаң гана ушул медер кемер касиеттерин изилдегенге бүт күчтөрүн башта жумшашкан экен да. Жанагындай сооружениелерди салып. Медер касиетинин ачылышы, дагы бир жолу кайталап кетебиз го. Медер касиетинин ачылышы адамдын тазалануусуна.
napsisinden, peylinden, tamaktan uğusunan, kantip tamaktan ısı kerek, aşkere tamak içpesten. Buna uşulardım göp nerse bul jırda jazılgan. Mederdi uygotu, maydalanu. Bul sözsüz türde ulu güçtördün jardamı menen bula turgan nerse. Ulu güçtör degeniz, ulu ruhtar. Көрүнбөгөн ааламдан бизге таасир берип аткан объектилер да ошолор. Тоба. Алардын бардыгы медерге айланган, кичинекей медерге айланганга чейин эле тегеректин бардыгы кече биз айткандай аалам тобу акыл эс. Бул ошону кабыл алып адамдын өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө, жөндөмдүүлүгүнө, аруулугуна карата ар бир мындай айтканда ошол жактан келген каналдарга туш болуп şu kanallar arkalığı baylanıştardı. Bugünkü günde Kırgızların arasında. Şunda kayıp ilimin kağızga sürgündür. Kasiyetli adamlar, ayan alganlar ötü göp. Ötü göp. Jogorku dengeldegi algan ayandar. Ortonku dengeldegi. Jana ıldıyrak dengeldegi ayandardı alıdı. Sebebi? Sebebi adam жогорку деңгээлде да бар экен. Ортоңку деңгээлде жана төмөн деңгээлде. Ар бирине ылайыкталган бүгүнкү күндө аяндар түшүп атат. Жаңы баштаган баштап издеген адамдарга тиешелүү аяндар берилип келет. Булардын баары адамдын жан дүйнөсүндөгү өсүү жолундагы тепкичтер. Ошондой эле мына бул акыркы бүгүнкү күндөгү акыркы аяндар аян аркылуу келген Шайдоот атанын бергени бул başka bir dengeldi деп айтабыз. Мындан кийин дагы адамдардын өсүү жолунда сөзсүз түрдө башка аяндар келет. Себеби илимдин акыркы тому жазылбайт деген кеп бар. Ошондуктан бул илим түгөнбөй турган чексиз ааламда эле. Ошондуктан бизге де келип аткан аяндарды бизде ушул эле Бишкекте көп ордолор бар. Uyuşulgan ordular kasiyetli adamlar. Anan oşol kasiyetli adamların orduları biri-birine okşuşpoyt. Jalpı jolundan okşuşot. Alemi algan ayandarı, jasagan ırım-jırımdarı, jörölgölörün bargı kichine-kichine özgörülüp turat. Bul asa oşol adamların, oturgan adamların dengeli arasında. Siz jana jit jönündü dagı başladığınız ile sözdür. Бул жыттын касиетин биздин ата-бабаларыбыз мурда эле ошо билсе керек деп ойлойм да. Мисалы үчүн адам маркум болгондо ошого Куран окутканда жыт чыгарат деп коет го. Аш бергенде болсо жана ватаны майга малып турган түтөтүп туруп ошону тыштап анан кийин Куран түшүрүшүп көрсө ошол жыт аркылуу өйдөнкү ааламга байланышка чыкса болот окшойт да. Бул жит дегеннин илимде бардык нерсенин ташуучу энергиялар бар да. Үндү ташыган энергиялар, жарыкты ташыган, радио толкундар, муну телефонду немелерди ташыган. А бирок житти ташыган неменин энергиянын эмне экенин азыр илимде белгисиз дейт. Житти кандай медерлер жеткизет? Көрдүңүзбү? Жыт значит эң майда биздин илимий аппараттарга кармалбай турган медерлерден турган бир айрыкча бир касиетке нерсе окшойт да. Ошону биздин ата бабаларыбыз билип илгертен анан бир нерсе болгондо ой жыт жана майтокоч бышыра кой деп жыт чыгара кой боорсокту дайым ошондой бышырышкан. Аш бергенде той бергенде боорсок бышырышып эмне үчүн дегенде жыт аркылуу мурдагы өткөн ата бабаларыбыз дейби ошолор бизди билип турсун жердеги балдарыбыз ушундай неме жасап атат деп анан жыт аркылуу тияк менен байланыш болот экен да. Жыттын касиети бул өзгөчө экен да. Ошон үчүн илимде бул жытты азыр эч ким изилдеп ажөндө эме жок илимде маалыматтар жок да аз болсо дагы ошонун сырын алигече ачыла элек жыттын касиетичи ошол ата бабаларга улуу өтүп кеткен рухтарга жыттан башка дагы эң негизгиси ойдун тилектин
Ana biz Kur'an okutabız ga. En birinci başında bardık nersenin oy turat. Oydon giyin anan başka nerseler payda bolgon. Бардык ойдон жарылат. Ошол ой аркылуу биз тилегенибиз ошол ата-бабалардын биздин бар экенибизди сиз айтмакчы, биздин урпактары унутпаганын, алардын эң негизги максатыбыз улуу билип-билип жасаган күнөөлөрүн кечирүү. Күнөөлөрүн каныбыздагы, тегибиздеги күнөөлөрдү кечиртмейин, аларды агартмайын, биз толук кандуу агара албайбыз эч качан. Ал каныбыздагы сөөгүбүзгө сиңип калган канча жети ата, жетимиш атадан бери келаткан билип-билбей жасаган күнөөлөрдүн бардыгы. Бул бирден бир мына бул китепте айтылгандай атланттар азыр биздерге адамзатына жардамга келди. Парашют менен десант түшкөндө түшүп атат жерге. Бардык жерде. Үзгүртүксүз күнүнкүсүн күнүнө, күнү түнү деп келип атат. Кабыл алгандар алып атат. Кабыл албагандар азырынча убактылуу алыш керек. Ошол биз атланттардын күнөөсүн кечиртүү бул чоң ааламдагы улуу мыйзамды бул жерде жазылып турат. Ошондой эле эң биринчи биз аталарыбыздын күнөөлөрүн кечирүү. Ошо менен атланттардын билип-билбей жасаган күнөөлөрүн кечирүү. Ошо жасаган адамзат жасаган күнөөлөр, андан мурун жер үстүндө жашап кеткен цивилизациялар, Нух пайгамбардын эли да айтылат экен, атланттар, ошол эле лемурлар дагы бизге окшоп катуу дене күтпөсө дагы, бизге окшоп тамак ичип, ысык суукка реакция жасап, андай сезимдери жок болгон маалда дагы дейт. Алар жана периште түспөлдүү, үлбүрөк денелүү болуп жер үстүн алар мекендешкен дейт. Ошолор дагы күнөө кылып кетишкен дейт. Көрдүңүзбү? Биз го пендечилигибиз менен күнөө жасайбыз. А аларга эмне керек? Аларга ошолордун дагы күнөөсүн биз азыр жерде тирүү жашап жаткан адамзат цивилизациясы дейт. Ошо лемурлардын, атланттардын, анан кийинки Нух элинин баарынын жерге сиңирген энергияларына чейин биз тазалашыбыз керек экен да. Ушундай маалыматтар бар да. Эми аны кандайча кылып тазалайбыз? Бир убакта эртөштүк атаңар ошону тазалап кеткен дейт. Эртөштүк атадай кылып аны силердин атланттар дагы, лемурлар дагы тазалай алган эмес дейт. Жердин ядросуна чейин. Вот эртөштүк ата ошондой бир өзүнчө феномен болгон экен. Эми дейт. Андан кийин дагы канча биз туура эмес энергияны жерге сиңирип атабыз. Канча согуштар болду, канча туура эмес жумуштар болду. Азыр деле көрөбүз. Америка мисалы үчүн бизди көрө албайт деген орустарды, орустар андай карама каршылыктар азыр дүйнөдөгү ошолордун баары биз чыгарып жаткан терс энергиялар. Ошолордун баары бизге күнөө болуп жазылып, өзүбүзгө да күнөө болуп жазылып атат. А ошол эле убакта биз жер энергия дагы ошол жаман отрицательный энергияны сиңирип, жер энергияны дагы кыйнап атасыңар дейт да. Эми бирок ошонун кандай кылып тазалай турган механизмдери дейт. Акырындык менен улам маалыматтар аркылуу силерге түшүрүлөт дейт. Биз болбосок биздин кийинки балдарыбыз, андан алардын небере чөбөрөлөрү акырындык менен эмне үчүн бардыгыбызга шыр берилип калбайт дейт. Ар бир нерсенин убактысы бар. А убактысы качан болот? Убактысы качан биз жана айтпадыкпы, кайра ошол кемберге келебиз да. Аалам кемеринин күчтүү энергетикалык зонасына улам нарлаган сайын дейт. Мүмкүнчүлүктөр ачылган сайын вот ошол акыл эзиңердин деңгээлине жараша биринчиден, экинчиден аруулук деңгээлиңерге жараша улам күчтүү маалыматтар анан акырындап түшүп баштап силер анан ааламдын сырларын дейт аз аздап ачып баштайсыңар дагы. Жана айтылгандай 4100 жылда ошол улуу кемердин дал моюнунан чыккан убакта жанагындай жаңы мүмкүнчүлүктөргө ээ болуп, кайыпталуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп, анан кийин кайыпка өтө баштайсыңар аз аздап. Бу кыргыз эли ушундай улуу, ушундай бийик, ушундай ыйык эл да. Ошол ыйыктыгы ар бир кыргыздын макал лакабында камтылып калган. Азыр жерге сиңирген энергия боюнча бул кыргызда бир макал бар. Өзөктөн чыккан өрт жаман, өзүнөн чыккан жат жаман. Бул адамга байланыштуу гана айтылгандан сырткары мунун экинчи дагы бир сыры.
Özüptön çıkkan ürt bul canarto. Özdön çıkkan jat bul adam balası. Kılımdardan kılımdarda jerenenin koynunda koltuğunda jaşap ösüp önüp kelatıp siz aytkan ters energiyalardın bardığın jerge singirip singirip jerene tirüü bolgondan keyin bizim ters energiyalardı özüne kabul alıp tazalığın hareket kılıp bırak kança kılımdardan beri alı jetpe al janar toğu aylanıp özöktön çıkkan ürt bulup çıkkanı da. Bul makalla kaptardın özünün uluğuluğun kaymana aytkanın ertöştüktü aytıp atabız. Bul da kaymana aytılgan, kaymana berilgen sırduu katkan jer jaşoosundagı улуу сырдуу купуя эпостун бирөө. Мына ошол кайыптан алып ааламдык мыйзам менен жашаган кыргыз эли бүгүнкү күндө. Бир өткөл мезгилдин ошо башында турган көп болду да. Мындай айтайын дегеним, ушул аян алгандар акыркы 15, 20, 30 жылдын ичинде аябагандай көбөйдү. Көбөйдү. Буга чейин акелер бар эле, калыгул ата бар эле, жана дагы улуу аталар жашап кеткен. Алар кандайдыр бир саналуу кана болсо, азыркы күндө өтө көбөйүп кетти. Эмне себептен? Ар бир доордо адамзат цивилизациясын алдыга өнүктүрүү үчүн биринчиден туура багытта өнүктүрүү үчүн Кудай Таала бизди таштап койбой, кароосуз. Дайыма ошол жол көргөзө турган, үлгү боло турган, акылын айтып түз жолго салып тура турган ушундай объектилерди, инсандарды дайыма жер бетине түшүрүп турган да. Муну биз жана пайгамбарлардын санынан деле билсек, 124 000 пайгамбар түшүрүптүр. Ошонун баары жакшы ниеттер менен түшүрүлгөн. Адамзат жаман болбогула, түз жолго баскыла деп анын сый айткандай жана касиеттүү олиялар, акелердин баары деле ошондой максат менен келген. Бул күчтүү энергияны алып жүргөн рухтар. Мурда азыраак болгон деген себеби баягы эле ошол кемердин эмеси менен анткени ошондой объектилерди кабыл алганга мүмкүн жердеги энергиянын стандарты мындайчканда аруулугу мүмкүн туура келген эмес да. А эми болсо көбөйүп жаткан себеби кайра эле ошол биз күчтүү энергиялардын ааламдан келген күчтүү энергиялардын таасири астында биздин бардык жөндөмдөрүбүз ачылып атпайбы. Мээ нейрондору улам майдалар иштеп баштайт дейт. ДНКдагы сезимдер ДНК кубаты дагы өзүп атат дейт. И ошого байланыштуу эле адамдардын жанагындай сиз айткандай инно жөндөмдүүлүктөр ачылып баштады. Ар бир адам өзүнүн жанынын энергиясына, рух энергиясынын мүнөзүнө жараша дейт. Ар кандай касиеттер алып жүрөт. Биринчиден. Экинчиден ошо сиздин генетикалык эс тутумуңуз дагы жана чынжырсаңыз дагы генетикалык касиеттер кандай касиеттер катылган? Ата бабаларыңыздан бери сизде катылып жаткан касиеттер. Вот ошолордун мүнөзүнө байланыштуу жанагындай объектилер, сырттагы объектилер карап туруп, анан ар кандай жөндөмдүүлүктү ар бир адамда ача баштайт. Бирөө ыр жазат дегендей, бирөө мындай китептерди маалыматтар алат, бирок болбосо кээ бирөөлөрү мүмкүн дагы бир илимдерге жаңылыктарды киргизет дейт. Дагы бир маалымат бар, бир жерде мындай айтылат да. Азыр биз айтпадыкпы өткөндө биз өзүбүздүн эмебиз менен, кыймыл аракетибиз менен, ишибиз менен табиятка зыян келтирип атабыз да. Уулуу нерселерди ким ойлоп чыгарып атабыз, жердин астын казып, нефти газдардын баарын качайт этип атабыз. Бирок ошонун баарын биз жерге дагы, өзүбүзгө дагы зыян келтирбей турган технологиялар бар экен. Бирок биз ал технологияларды колдонбой атпайбызбы? Эмне үчүн дегенде нефтини сатыш керек, акча бирөөлөр байыш керек, бийликте тургандар байыш керек. Алар сиз мисалы үчүн бир жакшы бир ачылыш алып чыксаңыз, алып барсаңыз сиздикин, ай, бул жарабайт деп
koydu. Ama işte kılma olmaya kalsın. Atken işte kolluğun hiç kim yok da. Özünüz köyüt bana çağırırsınız. Akçanız yok degen de şunday teknologilerde nemege aldığa çıkarganga toskolluklar azı göp oladı. Бирок дейт, эми келе турган заманда, скором будущем, алыска келечекте, жакын келечекте дейт. Ошондой адамдар жердин үстүнө келе баштайт дейт. Жанагындай безвредный, зыяны жок технологиялардын ар кандай түрлөрү дейт. Ойлоп таап, ошону ишке киргизип, анан башчы дейт. Бирок ошолор дейт, эми деп айтылат да, реинкарнацияга келген атланттар болуп эсептелет. Даже керек болсо атланттар өздөрүн рух жанын адамдардын денесине киргизип вот ошол аркылуу дейт илимий техникалык өсүүлөрдү алга сүрөйт дейт. Ушундай маалыматтар да бар да. Эми азыр биз сөкөз берди айтып атабыз мындайлар бар, тигиндей болот, астыда мындай болот 100 миң жылда деп. Бирөөлөр ишенет, бирөөлөр ишенбейт. Бирок мунун баары биз каалайбызбы, каалабайбызбы? Болуп турган нерселер экен деп ишенишибиз керек экен да. Биз пока ишенбейинче, ишенип анан ошол акты көздөй башыбызды буруп, ошол жолго түшмөйүнчө өнүгө албайбыз эч качан. Кайра эле баягы байлыктын, бийликтин, акчанын кулу болуп, денебиздин гана эмесин ойлоп, кызыкчылыгын, комфортун ойлоп жүрө беребиз. Мурда айтылгандай, эки өсүү бирдей болуш керек. Жан дүйнөнү да биз ачка калтырбай, ошол эле убакта тияктагы эле ааламдын бир бөлүгү экенибизди унутпай, биз чоң аалам менен жашообуз бир эле экенин унутпай, биздин бара турган жабыз акыр ошол жак экенин дайыма эсибизде сактап жүрүп, эң биринчи аракет жасашыбыз керек. Ар бир адам өзүнүн арууланышы үчүн, өзүнүн аң сезими өзү үчүн аракет жасап, умтулуп ушинтип турбасак өнүгүү болбойт. Ошол тазалай турган балдарды индиго балдар деп айтылып атат. Дети индиго. Чогулуп атом электростанцияларын тазалай турганга күчү де жетет. Ошондой тазаланат деген дагы бул маалыматтар бар. Жанагы бүгүнкү күндө ушул касиеттүү адамдардын көбөйүшү дагы бир жолу бул адамзат канча жылдан бери өзүн Кудайдан алыстатып алды. Өзгөчө совет доорундагы. Ошол эле кыргыздар. Атеизм болду. Унутуп аларды өзүн Кудайдан алыстатып ишенимди жоготуп койду. Ал эми азыр болсо ушул көбөйгөнү кайра адамдын, ошо кыргыздын ишеничин түптөш үчүн келген сыяктуу. Бул түгөнбөй турган, токтоп калбай турган, бул өсө турган улуу энергия, касиет. Туура. Мурда биз марксизмди окудук да, туурабы? Марксизмдин философиясында эмне деп айтылат? Материя биринчи дейт. Экинчи орунда духовность турат деп айтылат, туурабы? Аң сезим экинчи орунда деп. Ошондо бизди туура эмес багыт менен окутуп, жана атеизмге үйрөтүшкөн да. Жана Чарльз Дарвиндин эле теория эволюциясы адам тиги маймылдан жаралган деп көрсө андай эмес экен да. Наоборот, духовность, аң сезим биринчи орунда турат экен. Ошонун негизинде анан кийин материя куралат экен да. Материя ошол антиматериянын кайыптын баштапкы эле орой грубый формасы экен да. Ушундай экен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин убактыбыз аяктады. Андыктан ар дайым эсиңиздерде болсун. Бүгүнкү жашообуз эртеңки жомок, ал эми илгерки жомок, бүгүнкү чындык. Бар болуңуздар.